Бүгүн автосалондо, бүгүн воскресенье да, любой автосалондо мисалы машина болот тегереги, бирок по всему Кыргызстану рекорд, конечно. Негизи Кыргызстан боюнча количество жагынан санагыла, Бишкек эле эмес, бүт Кыргызстан боюнча. Эми муну айтуубуздун себеби, бизде биз бирде бир башкалар аркы берки, бирок бунусунда бизде аябай эле көп болду, аябай эле көп адам келди. И плюс тяжелый люкс деп аттың беле, сыймы? Ооба, тяжелый люкс. Ошондой машиналар келди. Өтө көп Биз, болду. Наоборот, дыйкандар келген жок. Биз дыйкандарга бир аз капа болдук. Болсо реклама 750 сом дедик, туурабы? Дыйкандар бүгүн, кудайга шүгүр, ылдый жакка өтө көп. Өттүбү? Рахмат Бизге, баарыңыздарга. бизге жок. Бизде только Lexus, BMW страшно келди, бирок бул Өтө. уровень, жигиттер, туура. Бирок биз, дыйкандар, сиздерди унуткан жокпуз, сиздер да келиңиздер. Негизи эле мындай сравнение этип көрсөңөр, бүгүн эң көп количестводо тарткан бул Жыласбек болду. По факту эсептеп көргүлө. Ар бириңиздерге рахмат, бул нерсе сиздер себепчисиздер. Биз болушунча көппөй, сонун болуп келгенде, туура, биз азбыз, сиздер көпсүздөр. Кээде келгенде бул жерден тосо албай калышыбыз мүмкүн, кээде келгенде бул жерден жакшы «салам алейкум» дей албай калышыбыз мүмкүн, бирок родной, кечирим сурайбыз. Туугандар, баарыңыздарга бизге ишенип келгениңизге чоң рахмат, туугандар. Келе берсе, сиздердин ишениңиздерди актап, жакшы кылып обзор кылып, буюрса, колдон келишинче жакшы кылып сатып беребиз, туугандар. Бүгүн автосалондо дагы, эки жакта, Ошто, туугандар, өтө көп машина обзорго чыкты, өтө көп машина сатылды, туугандар. Баарыңыздарга чоң рахмат. Все, Ош экинчи местода болду. Ооба. Ошто бир караганыбызда видео 50 машина очередьте болчу, жигиттер. Ар бир адам күткөнүнө ыраазы да. Негизи келсе, «Аскар, биз 2 сааттан бери турабыз, жарым сааттан бери турабыз, бирок ыраазыбыз, жакшылап обзор бер» дейт. Мына жерде тегеренип чарчасак дагы билгизбей, жакшы кылып обзор бердик. Ар бириңиздерге рахмат. Жыласбек, биз кызматтабыз. Бүгүн биз арендаларды жабайлы. У нас у всех, туугандар, индивидуальный ответ.